урматтуу теңир тоолук агайындар туугандар биз азыр экономиканын сазында белчебизден эмес кекиртегибизден батып турабыз экономикабызды көтөрүштүн эки гана жолу бар эки гана бирөө инвесторлорду тартып келип жумуш орундарын ачып экинчиси өзүбүздүн кен байлыктарыбызды 100% өзі өзүбүз иштетип бир дагы чет мамлекетке эмес чет мамлекетке эмес бир дагы кишинин катышуусы жок мына ошол ошолордун бирөө жетим тоо болчу жетим тоо дүйнө жүзүндө экинчи орунда турат запасы боюнча бул элүү эмес беш жүз жылга жете турган запасы бар мунун анан биз мурункулардын катасын кайталап сиз туура айтып атасыз мисалы сөз кылып ушак кылып калп маалыматтарды таратып атпайбы кытайга берип салыптыр анан кытайда экен лицензиясы деп жок жүз пайыз өзүбүздүн колубузда турат мурда бакиевдин кезинде берилген экен баягы лицензиясын изилдөө иштерине ызы чуу кылып кууп чыккансыздар э теңир тоолуктар туурабы ошол бойдон ал лицензиянын срогу өтүп кеткен дагы жүз пайыз өзүбүздө турат биз эгерде иштете турган болсок жүз пайыз мурункулардын катасын кайталап жетимиш отуз анан элүү кырк тогуз элүү бир кырк тогуз дебестен жүз пайыз өзүбүз иштетишибиз керек бир дагы чет элдин гражданын аралаштырбашыбыз керек Başçısından başta polcu uçuna çeyin, şopurlarına çeyin. Bizden özümüzdördüncü aranlar işte değil. Eğer de işte Turgan durgan de. Bu ulcerden ekonomik krizisten çıkıp geçiyor. Birden bir bulağımız uçul. Eğer de 500 yüz e, bayakı cuk taşı uçu, maşine koysak, bayakı sırıyorsun. Yel aralık e, bayakı ne bileyim, bağım ile sata durgan bozsak. Sırıyorsun öyle. Bir yılda bir milyar dolar biz geçiyor. Buna tez aranın içinde ekonomik sazdan çıkıp geçiyor. Bulağımız uçul. биринчи баягы ача турган болсок эгерде биринчи сырьесун сатып ошондон түшкөн акча менен завод салышыбыз керек а завод салыш үчүн бир эки жыл эки жарым жыл үч жыл убакытты талап кылат завод салгандан кийин анан продукцияны сатып ошону менен экономикабызды көтөрүп кризистин сазынан чыгып кетсек болот экономикалык кризистин өткөндө бир жаш бала ушу нарындык болсо керек айтып атат биз дейт жетим тоону коргойбуз деп чыгып алып айтып атат кийинки муунга калтырашыбыз керек дейт эгерде эртең экономикалық кризистің сазынан чыга қалсақ калсак чөгүп кетип туш дефолт болсок мамлекетибиз шашырап кетсе жетим тоонун кимге керек бар болот анда жетим тоо сенин бала небере чөбөрөңө өзің өзүңө калбай керек болсо анан ошон үчүн ушундай чоң проекттерді өз иштете тұрған болсақ. буга көп ақылдың, көп қаражаттың керегі жоқ ал жерде бір сианит іштетіп, елдің суусуна диги суу булгап аткан жери жок жөн гана кесу алып өліп кертип алып сырьесун сатсаң болот андан кийин завод салып алгандан кийин аны переработка кылып андан түшкөн пайда менен мамлекетти көтөрүп кетсек болот ушул эле өзүңүздө турган нарындыктар иштейт ошол айылдыктар иштейт ошол жерде он деген орун иш орун пайда болот жаманбы бул эмне силерге эгерде жок деп баарыңар элдин көпчүлүгү каршы чыгып туруп кереги жок десе анда иштетпей эле коебуз анда эмнеси бар экен анда эптеп септеп башка булактар менен чыкканга аракет кылабыз бирок он жылдап биз экономикалык кризистен чыга албайбыз аны иштетпесек өз байлыктарыбызды өзүбүз иштетпесек мен өзүңөр өткөндө билесиздер жумуштан кетип атып тапшырып кетип атып убактылуу өкмөттүн башчысын мен буйрук чыгарып кеткенмин алтын күмүш казып аткан жерлерге мындан ары лицензиялар берилбейт деп буга чейин берилгендер иштеп атат азыр алар менен өзүнчө дагы келишим түзөбүз ага уақыт жетеді уақыт келгенде түзөбүз жай айларында отырып баары менен сүйлөшөбүз мындан ары алтын күмүш деген казылбайт эч кимге лицензия бербейбиз өзүбүз деле казыштын кереги жок анткени жетим тоо менен гана кризистен чыгып кетсек болот а алтын казганда сөзсүз түрдө сианид колдонулат башка химикаттар колдонулат ал агып барып сууга кирет ошон үчүн зыяны көп экен пайдасынан зыяны көп микрофонду бияка берчи жаштарга бер